Өмір бізден өтіп кетсе, елемгектен ескерсін дейтемес пе. Анын сыңары бүгін 21 ноябрь Кыргыз-Түркманас университетінің құручысы алғачқы ректоры біз Карыбек Молдобаевтың 85 жылдығын ескеру кечесі өтіп жатады. Ескеру кечеге анын шакирттері, үзөңгүл достору жана неберелері катышууда. Ескеру кечеге проректор профессор доктор Асылбек Кулмырзаев жана экинчи проректор профессор доктор Анварбек Мокеев. Мындан тышкары биринчи ректордун турмуш жолундагы үзөңгүлөш шакирттери, экс-президент Роза Отунбаева баш болгон бир топ мамлекеттик ишмерлер катышышты. Алардын арасында Кыргыз Республикасынын экс-премьер-министри Амангелди Муралиев, КТМнын котормо бөлүмүнүн ага окутуучусу Мухиддин Күмүш жана Молдобаевдин кыздары менен неберелери да катышышты. Кырык Молдобаевич албетте улуу залкар инсан. Бул киши Кыргызстандын тарыхында алтын тамга менен жазылган адам. Негизинен өзү акылман, илимпоз, салмактуу, адилеттүү инсан болчу. От всего сердца мы желаем всем студентам больших успехов и чтобы они всегда как бы не сдавались и ставили себе высокие цели и двигались к этому. И я думаю, что им, в смысле, есть чем гордиться, и у них очень хорошая база, потому что база университета Манаса – это одна из самых передовых в нашей стране. Успехов всем! Иш-чара Молдобаевдин мезгил жана өзүм тууралуу ой жүгүртүүлөр деген мемуардык китебинин үзүндүсүнөн театралдык аткаруу менен башталды. Көрсөтүүнү көркөм өнөр факультетинин студенттери тартуулады. Карыбек Молдобаев Кыргыз-Түркманас университетинин түзүлүшүнө жана өнүгүү багытына чоң салым кошкон. Ар бир адамдын өз ааламы бар дейт. Ал эми Молдобаев өз ааламынын жанып турган жылдызы болчу. Түрк дүйнөсүнүн акылманы, аксакалы, даанышманы Карыбек Молдобаевич биздин университет канча жыл жашаса, анын жылдызы биз менен жашай бермекчи, деди проректор Асылбек Кулмырзаев. Кечени жалышында кыздары Айгүл жана Нургүл Молдобаевалар жана небереси Айбек Жангазиев Калыбек Молдобаев атындагы стипендияларды университетибиздин алдыңкы 3 студенттерине тапшырышты. Эскерте кетсек, мамлекеттик ишмер, педагог, профессор Карыбек Молдобаев тирүү болгондо быйыл 85 жашка чыкмак. Ал эгемендүү Кыргыз тарыхында Кыргыз-Түркманас университетинин туңгуч ректору, уюштуруучусу болгон. Жана ректордун атынан стипендия тапшыруу салтанаты салткайланып, быйыл 3-жолу өтүүдө. Асия Шамилова, Адилет Бактыбеков, Медиа Манас.